Кыбыра деген окуя. Ал менин башымдан өттү. Менин тайэнем Ат Башы районунун Ак Моюн деген айылында 97 жашка келип, акка моюн сунду, кайтыш болду. Ошого бир аз мурда, бир аптадай мурда барып, тайэнеме неберемди көргөзүп калайын дедим. Мен тайэнемдин небереси менмин, небереси. Менин неберем ал кишиге эмне болот? Кыбыра болот. Менин балам чөбөрө, чөбөрөнүн баласы кыбыра тайэнеме, алтынчы муун. 97ге келип калды. «Тайэне, тайэне, арыбаңыз, мен Сүйүнбектин үстүнө үй садага болоюн, келдиңби?» — деди. «Тайэне, көзүңүздүн тирүүсүндө, өзүңүз бар турганда кыбырама бата алайын деп келип калдым», — деп эле колуна жылсам эле: «Кокуй, ары карма, ары карма», — деди. Баламды алган да жок, өпкөн да жок, жыттаган да жок, кучактаган да жок, жанына коомой түртүп кармады дагы: «Күзгүнү алып келгиле», — деди. Маңдайына күзгү койдук. Анан баягы каруусу курчу кетип калган көзү менен үңүлүп, күзгүдөн анан кыбырасын карап атат. Анан башынан сыпырып: «Садака болоюн, ай, ой, садака болоюн, ай, алтын ыккана кетейин. Мен өлбөй эмнеге жүрөм? Мен теңдүүнүн баары өлдү. Кудай өзүнө жаккан кишилердин баарын алып кетти. Э, Жараткан, кайсы каргышыма калдым эле? Эмне мени алып кетпей жалгыз таштадың? Сүйлөшөр кишим жок, эч ким менен ишим жок, жалдырап эле отуруп калдым. Эми Кудайым жалгап, жан алгычым келген турбайбы? Өзүмдүн жан алгычым келди. Э, Кудай, угуп атасыңбы? Өзүмдүн жан алгычым келди. Кудай буюрса, жыга чаап жанымды алып кетет. Мен барып чын дүйнөгө кошулат экенмин. Ой, айланайын Кудай», — деп эле менин баламдын башынан сылап отуруп алды. Өппөй эле койду, күзгү аркылуу кыбырасын карады. Таң калып, үйдө таякелерге конок болуп барайын деп жыргап, дердеңдеп баргам да: маанайым саз, сабырым сус, маанайым пас, шарактаган күй токтоп эле тайэнем баарыбызды тунжуратып койду. Анан эртеси менен конок болдук. Эртеси күнү узадык. Узаганда да өппөй койду, жыттабай койду, жолотпой койду, күзгүдөн бир эле карап койду. Арман жок, ыраазы болдум. Кудай буюрса, мен эми кетет окшоймун, жан алгычым келип колумду кармап кетти деди. Колдон куюлуп токтобой аткан балам тунжурайт. Жолдо карата аябай ыйлап сооронгон баладай деп улутутун коюп үйгө келди. Аркабыздан бир 7-8 күн өткөндөн кийин кабар келди: тайэне өттү дүйнөдөн, акка моюн сунду деп. Менин неберем, тайэнемдин кыбырасы барып топурак салды. Ойлоп койдум, байкуш кишилер 100гө чыкканда да чарчайт окшойт жашоодон деп. Экинчиси, көзүм, сөзүм, жашым басып өтүп кетпесин деп күзгүдөн караганын караңыз. Анан кыбырасына кылган мамилесин караңыз. Доска да, душманга да кылбаган мамилени. Ары тур, тартпайт өзүнө, кыспайт, өппөйт. Ушундай коркуп, өзүнөн бир касиет менен сүйлөшүп аткандай сүйлөштү да кыбырасы мененчи. Мен муну пост кылып, журтка жарыялап койдум эле. Бирок ушундай окуялар көп эле кыргыздын үй бүлөлөрүндө болот экен.